Assalamu alaikum, hurmatlı Müslüman bir toğandarım, kandaysızlar, den sağlığınızlar jakşı be. Men bugün sizler menen emne boyunca barlaşam da. Jakında bir jakşı, bir özgörü deyibiz be, çeçim kabıl alu deyibiz be de. Uşunday nerse men özümden kabıl aldım. Men özümü bala kезден баштап эле жакшы жакка умтулууга аракет жасап, кандайдыр бир нерселерди кабыл алуу менен жакындарыма же тааныштарыма кандайдыр бир деңгээлде жакпаган бир нерсе жасап келгенмин да, эмге де. Мен азыр силерге айтайын дегеним, мен кечээ жакында гана бул жолго кирдим. Мени Аллахым өмүр берсе, өмүрүмдүн аягына чейин ушул жолукту чечпейм деген өзүмдүн бир ниети менен кабыл алдым. Эмнеге дегенде, биз ар бир адам мусулман болуп жаралган адам да, биз ал мусулман жолунда жүрүү бизге парз. Мен эми бирөөнү уктайын деп чыккан жокмун. Менде көптөгөн жылдар бою биз дин ата-энелерибиз союз мезгилиндеги ата-энелерибиз бизге башка тарбия болду, жаман эмес, жакшы, Кудайга шүгүр да. Бирок кандайдыр бир деңгээлде баары бир мен жүрөгүмдө ушул нерсе жашады. Бирок мен негизги мендеги миссия эптеп баягы же бир кандайдыр бир сулуулук же бир орун кызыгуу жөн эле бир кызыгуу болгон жок да. Бул жашоого келген миссия да. Бизге эмне үчүн келдик, эмне үчүн жаралдык, эмне аткарып кетишибиз керек, эмне кылышыбыз керек, бунун баардыгын мен көптөгөн жылдар бою ойлонуп эмне кылышым керек жөн эле ойлонбостон мен анын үстүнөн иштеп да, китеп окуп бир эки билим алып дегендей, анан мен бул чечимге келдим. Кээ бир адамдар ушунчалык койчу, жөн эле жүрсөң болот да, самый главный, эң негизгиси дейт, мындай жүрөгүң ак болсо, бирөөнү алдабасаң, бирөөгө кылп айтпасаң болду, жакшы да, жүрсөң болду да, самый главный, өтө эле ачылып эле чачылып эле жанагындай кийинип албасаң, баарындай жабык болсо мындай жүрсөң болду. Мен деле ошондой ойдо көп жылдар бою жүрдүм. Самый главный, бирөөнү алдабасам, душам таза болсо, бирөөнү жек көрбөсөм, кек сактабасам, иши кылып ушундай жолдо жүрсөм болду да деген нерсе менен жүргөм. Бирок кандай болгон күндө да биз көп учурда адамдар өзүбүздү негизи актап жашайт экенбиз, өзүбүздү алдап жашайт экенбиз. Бул нерсени мен өзүмө кийинки күндөр ушунчалык ойлонуп, ушунчалык анын артынан изилдеп окуп отуруп мен что түшүндүм, бул бизге бул мени өзүмдү өзүм алдоо экен деп түшүндүм да. Жүрөгүң Кудай алдында ак болуш керек, таза болуш керек, ого алдабашың керек. Бирок ошону менен биргеликте биз аткара турган аялдарга берилген парыз, эркектерге берилген парыз бар экен. Биз ошону баары бир аткарышыбыз керек экен. Куранда жазылган, же болбосо бизге адам аял адамдарга берилген бул парыз болгон нерсенин бардыгы мындай карасаң медицинада деле бул ушул нерсе айтылат да. Бул жолук бизге кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет, кандай нерседен коргойт, бизге кандай нерселерди берет да, буну боюнча биз мен өзүм жеке өзүмдүн оюм, бирөөгө таң улабайм, бирөөлөр оромуш керек дебейм, оронбогон адамдарды жаман көрүп калбайм. Бирок менин жолугума асылган адамдар үчүн гана мен бул суроого жооп бергени чыктым. Эмнеге десеңиздер, бул өтө маанилүү мен үчүн да, ар бир адам үчүн деле өзүнүн жашоо сөзүнө маанилүү. Мен бирөөнүн өзүмдүн жашоомду бирөөгө таң улаган жерим жок, болгону бул жакшы нерсе экенин билдим да. Андыктан мен деги эле адам заты, аял заты жакшы жашоо үчүн, бул жашоодо бир нерсе калтырып кетүү үчүн өзүбүз ар бир адамдын төрөлгөн күндөн баштап өзүнүн тарыхы жазылып баштайт эмеспи? Андыктан мен өзүмдүн тарыхымды жакшы ат менен калтырып кетүү үчүн мен өзүмгө, балдарым үчүн аракет жасап келем. Мындайча айтканда, балдарга туура тарбия калтырып кетүү бул эң чоң байлык. Анан көп учурда биз дин жолунда жүрүү, башка нерсе, көп адамдар, көп аял заты биз өзүбүздү бир рамкага салып алабыз, чектеп алабыз, үйдө отуруш керек, болду сен орундун ушунун ичине киришиң керек, болду сен чектен чыкпашың керек, орунун алгандан кийин сен күлбөшүң керек, бирөөгө катыгыраак күлүп койсоң же
чыгып уже адамдар үстүңдөн карап баштайт. Орону алган деп жүрөт, орону алган деп жүрөт, орону алып күлүп жүрөт, анан мынтип жүрөт. Экранга чыгып жүрөт деген сыяктуу да. Биз Алла Таалам, мен жеке оюм, Алла Таалам бизди жаратты. Ушул ааламды кошо жаратты, что биз өзүбүздү өзүбүз чектеп бир рамкага салып албашыбыз керек. Ушул ааламды бизди көрсүн деп жаратты. Биз башка мамлекеттерге, чет өлкөлөргө чыгып, өзүбүздү мындайча айтканда, өзүбүзгө ошол нерсени тартуулап, биз аны бизди көрсүн, эс алсын, ушул нерселер менен адам өссүн, өнүксүн деп бизге эң сонун кооз жерлерди дагы кошо берди. Биз эч качан өзүбүздү рамкага салбашыбыз керек. Анан аял адамдар үйдө отуруш керек, эркектер иштеш керек деген нерсеге дагы мен токтолуп кетким келет. Мисалы, эркек адам бардык нерсени таап келип, бар нерседен камсыздап жаткан учурда да эле аял адам өсүш керек. Аял адам окуш керек, аял адам коомчулук менен аралашыш керек деп ойлойм. Менин идеям, менин оюм эмнеге деген десеңиздер, бул коомчулук, бул келечек муундар 80% аял адамдын салымы чоң экен. Эмнеге десеңиздер, баланы тарбиялоо 80% аял адамдан. Көз каранды, биз каалайбызбы, каалабайбызбы, 80% 80% балдарыбыз бизге окшойт экен, биздин тарбияны алат экен аял адамдардан да. Ошондуктан аял адам өспөй калса, аял адам коомчулукка аралашпай калса, бирөө менен мамиле түзүүнү билбей калса, үйдө отура берсек биз только өзүбүздү артка гана кетет экенбиз, алдыга эч качан жылбайт экенбиз же ордубузда турбайт экенбиз. Ошондуктан даже акча таппаган күндө дагы, өзүңдү рамкага салган күндө дагы, ошол өзүңдүн төрөп ушул дүйнөгө алып келген балаңды жакшы тарбиялап, келечек мууңузду жакшы калтырып кетүү үчүн дагы биз өзүбүз тарбиялуу болушубуз керек экен, өзүбүз билимдүү болушубуз керек экен. Балабыз, ар бир бала эне менен сыймыктанат да. Менин апам кыйын, менин апам дүйнөдөгү эң сулуу, эң кыйын деп бул ушундай бир ишеним менен жашайт кичинекей мезгилинде бала. Ошол ишеним менен бизден көп нерсени алат бала. Ошондуктан мен айтып кетейин дегеним, жолго кирүү менен өзүңдү чектеп алуу, өзүңдү рамкага салып алуу, эч жака чыкпаш керек, акча тапкан күнө, же болбосо акча, көп акча адамды азгырат, көп акча тапкан бул мусулманчылыкта күнө деген нерсеге дагы мен кошулбайм. Себеби 6 саныбыз аман турган мезгилде иштей алабыз, көрө алабыз, сүйлөй алабыз, баса алабыз, энергиябыз бар да, ушул мезгилде биз иштеп жакшы киреше таап, балдарыбызга туура тарбия берип, жакшы киреше таап, өнүп, өсүп, коомчулукка кандайдыр бир жакшы өзүңдүн таасириңди калтырып кете албасаң, анда кантип болсун дейм да. Эмнеге дегенде, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар толтура. Бала жетимдер үйүндө өгүп балдар толтура. Карылар үйүндө карылар бар. Иши кылып кыйналган адамдар көп да. Биз 6 саны заман туруп, бизге ушул мүмкүнчүлүк берилгенден кийин биз ошол нерсени аткарып, ошол акча сага керек эмес болсо дагы жакшы киреше таап, аны бир жакшы сөздө арамдан эмес, адалдан таап, жакшы жолдо жакшы акча таап туруп, ошол мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жардам берип, эмне үчүн бербеске да? Беришибиз керек. Бизди Алла Таалам ошон үчүн жаратты. Бирөөгө пайдабыз тийсин, бири бирибизге пайдабыз тийсин деп. Мусулманчылыктар бай болуш керек эмес деген түшүнүккө мен кошула албайм. Мусулманчылыктар өтө бай, мусулман жолунда жүргөн адамдар өтө бай болуш керек. Өтө разум, открытый болуш керек, ачык, шайыр. Адамдар менен сонун мамиледе болгон, өзүңдүн эмне үчүн келгениңди, эмне үчүн келген миссияңды адамдарга жеткире билген, кыскасы мындайча айтканда, сен таасирдүү адам болуп тарыха өзүңдүн изиңди балдарыңа бир сонун тарбия берип кете турган сонун бир биз аял затына бул нерсе керек да, ушундай болушубуз керек. Деги эле үй бүлөдө жолдошуңа болгон мамилени деле биз туура билбей турган болсок, биз ал нерседен жабыркайбыз, кыйналабыз, үйдө конфликт, баягындай зычуу, башка нерсе ушундан көп болот. Бизди мектепте же университетте кандайдыр бир жерде биз ошонун детально бизге ал нерсени үйрөткөн эмес, биз ал нерсени окуган эмеспиз да. Анын бардыгы бул динде бар экен, анын бардыгы бул чөйрөдө бар экен. Ошондуктан мен ушул нерсени кабыл алдым. Эч кимге сунуштап таңалабайм, бирок өзүмдү эмне үчүн жасаган, эмне үчүн келген миссиямды билиш үчүн, анан өзүбүздү рамкага салбаш үчүн
Мен ошол нерсени кабыл алдым. Бардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Мен бул каналда бул боюнча мен Instagram баракчам бар. Instagram баракчамды мен Ислам жана байлык деген тема менен ачтым. Мен Instagram баракчама жаңыл, анан кийин пробел FLP деп англис тилинде тамга менен эме менен же буква менен жазып кирсеңиздер, бирок негизги багыты Ислам жана байлык деген темада. Эмнеге десеңиздер, мен ошол багытта аял жан дүйнөбүз жабыркаган, руханий жактан жабыркаган, моралдык жактан, материалдык жактан жабыркаган. Бизде үй бүлө, аял адамдар да бизде аз эмес, бизде бар андай көйгөй, менде дагы бир учурда өтө көп болгон. Ошон үчүн мен өзүмдү билгенимди, өзүмдүн бир кичине болсо дагы тажрыйба менен бөлүшүп келүүнү туура көрдүм. Ошон үчүн мен эми гана баштадым. Бул канал мен өзү YouTube каналым өзү бул жерде бир канча ден соолук боюнча дагы көптөгөн маалыматтарды берип келем. Андыктан укканыңыздар үчүн рахмат. Дагы сонун видеолорду тартам алдыда. Эгерде кимдир бирөө мага жакшы комментарий жазса, өзүнүн жакшы ойлорун билдирсе, жакшы пикирлерин калтырса, же сунуштарын калтырса, мен өтө кубанычта болом. Барыңыздар жакшы көрөм. Эч качан оорубаңыздар, ден соолукта болуңуздар. Көрүшкөнчө достор.